Элмирбек Иманалиев устатымдын «Сирендерим каркыралар» деген бир эки өзүнүн жазган чыгармасы бар эле. Ошолорду, ошол эки ырды бириктирип, бир обонго салып ырдап жүрөм. Ошону ырдап берейин. Өзүңдү таппай көптүн арасынан жүргөндөн айыга жаратымман. Куюлуп арман болуп агып жаттым куштардын куса серпкен канатынан. Алдастайм ары бериң, ары бери, жалгызмын, жан көргөн жок аны деги. Тиктетет кайра кайра тигил көктө тизилген каркыранын сабы мени. Көп жаштар көчө менен агат улам, көрө албай жалгыз сенин арасынан. Атыңдын баш тамгасын тапчу болдум талпынган куштун каней канатынан. Күн батат, таңдар атат, агат суулар күйүтүн өчүрө албайт жараттуулар. Муңумдун баш тамгасын эң эске салып, муңайта бербегиле, канаттуулар. Жаз келди жайып жашыл килемдерин, келгендей келбес жайга жибергеним. Сирендер гүл ачканда сенин эстейм, сиреним, сирендерим силер менин. Жаз бойдон каларлыгым күмөн менин, жаштыгым сак учуруп жибергемин. Бирок сен жүрөгүмдүн жазы болуп түбөлүк калышыңды билер дедим. Сен эстеп жашай берем ойдо сонун, мен үчүн андан артык болбос орун. Сезбесмин көкүрөктө кайгы барын, сен болсоң уктатарым, ойготорум. Көз күйөт көрүп жаздын сирендерин, жаштыктын жашап коюп ширин жерин. Муңайдым муңай баскан эң аргам барбы, мунарым, муңарманым силер менин, мунарым, муңарманым силер менин.